Kutman geç kızlar. Kutman geç kızlar. Mırzalar dağı bar eken e grup tüz efirde. Перметка, привет. Кудайга шүгүр, жакшы. Кутман кеч барыңыздарды. Барыңыздарга салам. Бүгүнкү түз эфирдин темасы кыялдар картасы деп аталат. Кыялдар картасын биз 10-чу декабрда же 11-12 декабрга коюп жатам, анткени 5-чи декабрдан баштап бир жумалык бизде бекер онлайн курс болот жана акчаны көбөйтүү жана сактоо деген дагы курсу болмокчу. Абдан жакшы. Ошондуктан бир аз жылып калды. Бир аз күтө туралы э анда. А то ар бир кирген адам сурай берсе, мен кайрадан кайрылып эле силерди дагы 2-3 жолу уктуруп чарчата бербейин. Бир аз күтө туралы, 5 минутабы, канча минута болсо дагы. 5 минута күтөлү, 5 минутадан кийин баштайбыз. Жаңы кошулгандарга кутман кеч. Бүгүнкү тема кыялдар картасы. Кыялдар картасы. Калаж деп коет го. Эгерде сиздер бурун угуп жүрсөңүздөр, калаж деп билесиздер. Бирок ал кыялдар картасы деп аталат. Биз ошол кыялдар картасы боюнча сүйлөшмөкчүбүз. Кыялдар картасын кандай кылып түзөбүз? Кыялдар деген эмне деген суроолорго жооп берем. Анан сиздерде даяр суроолор ошол кыялдар боюнча суроолоруңуздар болсо, кыялдар картасын түзгөндө өзүңдү өнүктүр сабагынан кийинки. Өзүңдү өнүктүр сабагынан кийин болот. Анткени 5-инде башталат өзүңдү өнүктүр сабагы, жанагы онлайн бекер сабак. Бир жума болот, бир жумадан кийин баштайбыз. Мен 10-уна коюп аттым эле, бирок 10-уна жетишпей калат экенбиз. Ошондо 12-сине коелу. Бир жума ошондо 6 күн сабак болот. 7-чи күнү кыялдар картасын түзөбүз. Кутман кеч, урматтуу жаңы кошулган адамдар. Баарыңыздарды бүгүнкү кечиңиздер менен. Анда эмесе ошол кыялдар боюнча сүйлөшмөкчүбүз. Кыялдар картасын түзөндө мурда сиздер өзүңүздөр ойлонушуңуздар керек. Сизде кандай кыялдар бар? Мисалы, ар бир адамда ар түрдүү кыялдар бар, өзүңүздөр билсеңиздер керек. Бирөөңүздөр үйлүү болгуңуздар келет, бирөөңүздөр машиналуу болгуңуздар келет, бирөөңүздөр үйүңүздүн ремонт кылдырыңыздар келет мисалы. Ошол сыяктуу ар түрдүү сиздердин кыялдарыңыздар бар. Сиз биринчи эмне кылышыңыздар керек? Ошол кыялдарыңыздарды билиш үчүн сиз өзүңүздөргө список түзүшүңүздөр керек. Мисалы, сиз өзүңүздүн жашооңузду кандай болгонун каалайт элеңиз. Ошол нерсени сиз элестетиңиз. Өзүңүз жаңгыз отуруп алып, мисалы, жашооңуздун кандай болгонун каалайсыз? Кандай үйдө жашааңыз келет? Жаңы кошулгандарга салам. Кандай үйдө жашааңыз келет? Кандай машиналуу болгуңуз келет? Кандай стилде кийинип жүргүңүз келет? Мисалы, кандай кийимдериңиз болгонун каалайсыз? Үйүңүздө кандай мебель, кандай айлана чөйрөңүздөрдө адамдардын кандай болгонун каалайсыздар мисалы, кандай жерлерге барып отурганды каалайсыздар мисалы. Ошол нерселердин бардыгын сиз элестетишиңиздер керек. Айлана чөйрөңүздөрдө адамдар кандай адамдар мисалы, кандай адамдар менен сиздер сүйлөшүп жатасыздар. Ошол нерселердин бардыгын сиз биринчи элестетишиңиз керек. Бирок биз көбүнчө жанагы элестеткенде материалдык жакты элестетишибиз керек да. Бул жакта именно коллаж түзгөндө биз мисалы кандай үйүбүз болуш керек, кандай машинабыз болуш керек, кандай
эмне жасоо керек? Азырынча эчтеке жасаштын кереги жок. Мен азырынча бүгүн сабакты өтүп, анан аягында сиздерге түшүндүрүп берем, э? Ошон үчүн сиздер азыр мени бир аз көңүлүмдү бурбай туруңуздар. Мен өзүм биринчи оюмду айтып алайын, андан кийин анан улантабыз, э? Сиздер ошондо эң биринчиден ошол сиз каалаган нерселерди элестетишиңиз керек экен. Кандай нерселерди элестетесиздер? Кандай үйүңүз болгонун каалайсыз? Анан ошол бир список түзөсүз. Мисалы, үй, машина, кийим, үйүңүздөгү мебелдер, бытовой техника, мисалы, балдарыңыздарды кандай нерселер болгонун каалайсыздар? Ошол нерселердин бардыгын жазасыздар бир тизме катары кылып. Анын жанына жазасыздар. Ал сиздин каалаган кыялыңыз канча сом? Мисалы, двухэтажный особняк деп каалап жатсаңыздар, анын баасы канча турат? Бүгүнкү реалдуу бааны алып туруп, сиз ошонун жанына жазасыздар. Мисалы, 300 миң долларбы, 500 миң долларбы, же кичирээк десеңиз, может быть, 150 миң долларбы, ошол нерселердин баардыгын жазасыз. Же болбосо, мисалы, кээ бир адамдар айтат да, эми өтө чоң үйдүн эмне кереги бар? Мага жакшынакай элем да, компактный, кичирээк үй болсо деп, мисалы. Ал канча миң доллар? 100 миңби, 60 миң долларбы? Эми бул нерсе дагы сиздин жашаган районуңуздан зависеттет да. Эгерде айыл ичинде мисалы каалай турган болсоңуз, анда аны арзаныраак эле кылса алсаңыз болот, сатып алсаңыз болот. Ал эми шаар ичинде центрда болсо, мисалы, көбүрөөк кымбатыраак болушу мүмкүн. Ошондуктан сиз ошону бардыгын жазып чыгасыздар. Мисалы, машина кандай моделин аласыздар, канча миң доллар турат. Бүт мечталарыңыздардын баарын жазасыз дагы, жанына бааларын жазасыздар. Анткени чата жазабызбы? Сиздер азыр биринчи кыялыңызды эле элестетесиз, анан ошону кагаздын бетине жөн эле түшүрөсүздөр. Сиз айтпайсыз, мен мынчанчы жылы мындай үй алгым келип атат деп азырынча аны жазбайсыз. Азыр биз баардыгын акчалай түрүндө эсептеп чыгышыбыз керек. Ар бир мечтабыздын канча сом тургандыгын эсептеп чыгышыбыз керек. Андан кийин сиздер мечталарыңызды билгенден кийин эми бирөөнүкү 500 миң доллар болушу мүмкүн, бирөөнүкү 300 миң доллар болушу мүмкүн, бирөөнүкү 200, бирөөнүкү миллион да. Анан сиздер өзүңүздөрдүн ошол кыялыңыздардын канча сом турганын билип алгандан кийин сиз билесиз да, суммасы канча экенин билесиз дагы, канча сом тапкандыгыңыз жөнүндө мындай табышыңыз керектиги жөнүндө полный сизде мындай представление болот да. Сиз аны элестетесиз да уже. Мага точно 300 миң доллар болсо, мен өзүм каалаган кыялымдагы үйдү алат экенмин, машинамды алат экенмин, ичинин бардыгын каалаган мебель менен толтурат экенмин, мисалы, балдарыма каалаган нерселерди алып берет экенмин, өзүм момундай кийимдерди сатып алат экенмин деген сыяктуу сизде толук элестетүү болот да. Анан сумма менен дагы сиз саны, мисалы, бул убакка чейинки, чындыгын айтканда, бул убакка чейин сиздер кыялданып жүрсөңүз керек, ар бириңиздер мисалы максатыңыздарды коюп да жүрсөңүздөр керек да. Ошол максаттарыңыз мисалы канча сом тургандыгын санадыңыз беле же санаган жок белеңиз. Ошол нерселерди сиз азыр толугун санап чыгышыңыздар керек болот. Анткени биз канча сумма бизге керектигин билбей туруп, биз кандай десем, аны максат кылып кое албайбыз да. Ошондуктан сиз өзүңүзгө биринчиден ошол максатыңызды койгонду билишиңиз керек дагы, ал максатыңызды суммасы канча экенин билишиңиз керек. Анан бардык сумманы чыгаргандан кийин бул жакта чындыгын айтканда бул жакта эми ар түрдүү адамдар кирип жатат. Ал эмне адамдар экенин мен түшүнбөйм. Чындыгын айтканда, бул курс өзүңүздөр билсеңиздер керек, өзүңдү өнүктүрүү курсу. Негизи тема ошол боюнча болуп жатат жана алдыдагы, мисалы, 5 декабрда баштала турган онлайн бекер курс боюнча жана дагы 12-синде 12-синде биз ошол кыялдар картасын түзмөкчүбүз. Ошол карта боюнча мисалы түшүндүрүүлөр болмокчу. Өзүңүздү өзүңүз алдашыңыз керекпи? Дилбара, эмне үчүн өзүңүздү өзүңүз алдашыңыз керек? Эмне деп алдайсыз өзүңүздү өзүңүз? Сиз эмне, мисалы, үй алгыңыз келген эмне калппы?
жемне үй алғым келіп атады деп өзіңізді өзіңіз алдашыңыз керек пе? Қандайша мен ошол сіздің сұрағыңызды түсінбей тұрамын да. Емне деп алдашыңыз керек? Үй алғыңыз келеді? Машина алғыңыз келеді мысалы? Қандайдыр бір обществода статусқа ие болуыңыз келеді? Емне үшін сіз өзіңізді алдашыңыз керек? Егер де сіз өзіңіздің ойыңызда мен өзімді ошонтип алдайм дей турган болсоңуз, анда сиз үй алгым келип атат, машина алгым келип атат деп өзүңүздү өзүңүз алдап жүрө берет экенсиз да, чындыгында айтканда да. Эмне деп койчу эле баягы, сиз эмне жөнүндө ойлонсоңуз, ошондой нерселерди сиз өзүңүздүн жашооңузга тартасыз да. Эгер де сиз мен өзүмдү алдайм деп сүйлөй турган болсоңуз, анда сиз өзүңүздү дайыма алдап жүргөн адамсыз да. Ошондуктан сиз мындай ниетиңизди туура коюшуңуз керек да. Мен ушул жакшы жашоону элестетип, жакшы жашоо жөнүндө ойлонсом, менин жашоомдо дагы жакшы нерселер пайда болот деген нерсеге ишенишиңиздер керек да. Анткени эч качан сиздер ишенбей туруп жашооңуздарда жакшы нерселер болбойт. Сиздер биринчиден ишенишиңиздер керек. Ошол кыялыңыздардын сиздин жашооңуздарда пайда боло тургандыгын мисалы элестетиңиздер керек. Зарина мечтать этип ойлонуп жатып. Мечтать этип ойлонгон, ойлонуп эле, жөн эле жата берип, эч кандай кыймыл аракет кылбасаңыздар, ал кыялыңыздарга карата планыңызды түзбөсөңүздөр, максатыңыздарды туура түзбөсөңүздөр эч кандай нерсе болбойт. Жата бересиз, башыңыз оорумактан ошол бойдон эле эми тиги дүйнөгө деле кетип каласыз да өмүрүңүздүн аягында да. Ошондуктан жөндөн жөн эле ойлонуп башыңызды оорутуштун кереги жок. Сиз мындай жакшы настрой менен ойлонушуңуз керек да. Мен ушул кыялдарыма жетишим керек деп өзүңүзгө максат коюшуңуздар керек. Эгерде сиз өзүңүзгө максат койбой турган болсоңуз, жөн эле кыялдарды мисалы диванда жатып алып эле, мен машинам болсо, үйүм болсо, мен кымбат магазиндерден кийинсем деп ар нерсени ойлонуп жата берсеңиз, анда чындыгын айтканда баягы өзүңүзгө өзүңүз болгон ишеничиңиз кетет да. Кетип сиз кыялдарыңызга жетмек тургай кыйналып стресске түшүп каласыз да. Ошондуктан сиздер кыялды койгондон кийин ага карата максатты коюшуңуздар керек. Максат койгондон кийин планыңыздарды түзүшүңүздөр керек. План түзүлгөндөн кийин мисалы анан ошого жараша планыңыздар менен акырындап иштеп башташыңыздар керек. Ал эми жөндөн жөн жата бергенде эч кандай пайда болбойт. Сабакка канча жаштан сабакка катышса болот, кайсы убакытта дейт. Ар бир бул жакта эми 16-17 жаштан баштап катыша берсеңиздер болот, анткени андан ылдыйыраактар эми жашыраак болуп калат деп ойлойм. 16 жаштан үйдө катыша берсеңиздер болот. Акчаны иштесеңиз табасыз да. Ушу комментарийди бүгүн дагы убакыт болбой өчүргөндү үйрөнө албадым чындыгын айтканда кыздар. Анда эмесе уланта берели. Өзүңүздөр билгендей бул жашоодо бир гана адамдарда мисалы ушул кыялдануу, ой жүгүртүү сезими берилген да. Мисалы өсүмдүктөрдү айтсак, мисалы жаныбарларды айтсак, алар бул жашоого жаралышат. Ошол мисалы өсүмдүк болсо, кайсыл жерде өсө турган болсо, ал анда тандоо жок да. Ошол жерге өстү, анын уругу, үрөнү ошол жакка себилип калды. Мисалы, ал өсүмдүк ошол жерде гана өсө алат да. Мына бул өсүмдүк деп айтсак, бул өсүмдүк ошол жерде гана өсө алат. Жаныбар деле мисалы, жаныбар деле мисалы Кыргызстанда туулуп калды дейли, ошол жерде эле мисалы өсөт. Тамак жейт, мындай көбөйөт, анан ошол жерде эле өлөт да.
Бир гана адамдарда ошол кыялдануу жана ой жүгүртүү сезими бар экен. Анан ошол кыялдануунун негизинде, ой жүгүртүү жөндөмдөлүгүнүн негизинде адамдар өзүнүн жашоосун өзгөртө алат экен. Өзү каалагандай кыялындагы жашоосу менен жашаганга ал адамдардын мүмкүнчүлүктөрү бар экен. Анан биз чындыгында, мисалы, көп эле адамдар, өзүңүздөр билесиздер, мен ар дайым айтып жүрөм. Адамдар эгерде жанагы өсүмдүктөрдөй эле болуп, же болбосо жаныбарлардай эле болуп, жаныбарларда деле максат бар, э? Аларда эмне максат бар? Чындыгын айтканда, жаныбарларда ошо 3 максатпы, 4 максат бар, э? Эң биринчиси курсагын тойгузуу, анан жылуу жерде жатуу, көбөйүү, э? Максаты. Анан ошол балдарын тамактандыруу, э? Ушул 4 максат менен жаныбарларда жашашат да. А эгерде биз чындыгын айтканда, биз деле азыр жашообузда 90% деп айтсам, билбейм, таарынасыздарбы, таарынбайсыздарбы билбейм, 80%, 70% адамдар, мисалы, көбүнчө эле ошол баланы төрөдүк, жумушта иштеп жатабыз, э? Ошолорду кийиндирсек, ошолорду үйлөнтсөк, ошолордун тоюн берсек, анан үй салсак, жылуу турмушта жашасак, мындай условиясы менен деген гана максат менен жашап келебиз да бул жашоодо, чындыгын айтканда. Бирок биз ошондон өйдө башкача жашоого өтүшүбүз керек да, чындыгын айтканда. Сиздердин баарыңыздар дагы ошондой, не только баягы өзүбүздүн айлана чөйрөбүздө курсагымды тойгузушум керек, анан жатышым керек, укташым керек, бала төрөшүм керек, үйлөнүшүм керек деген гана нерселерди ойлонбостон, биз андан чоң нерселерди ойлонгонго аракет кылышыбыз керек экен. Анткени бизде ошондой жөндөмдүүлүк бар адамдарда. Мисалы, айтып жатпаймынбы, өсүмдүктөр менен жаныбарларда жок. Эч кандай, мисалы, тирүү организмде адамдардан тышкары мындай ойлонуу, кыялдануу сезими жок болот. Биздер бир гана бул сезим адамдарга таандык. Ошондуктан ошол нерсени пайдаланып, биз өзүбүздүн жашообузду гүлдөткөнгө аракет кылышыбыз керек. Биз өзүбүздүн жашообузду өзүбүз түзгөнгө аракет кылышыбыз керек. Биз өзүбүздө тандоо бар. Кайсыл жерде жашашыбыз, кандай адам менен турмуш курушубуз керек экен, э? Кандай жерге барып эс алышыбыз керек. Каалабасак, мисалы, башка өлкөгө кетип кала турган биздин выбор бар. Ошол нерселердин бардыгын биз пайдаланышыбыз керек экен. Анан адамдар дейт, ошол кыялдануу менен дейт, өзлөрү ошо кыялында элестете алган нерселердин бардыгына максат коюу менен жетсе болот экен. Максат коюу, пландарды жазуу менен жетсе болот экен. Эмнени адам кыялында элестетсе дейт, же болбосо оюнда ойлой алса дейт, ошол нерсени ал өзүнүн жашоосуна алып келгенге ал адамдарда бүткүл мүмкүнчүлүктөр бар экен. Ошондуктан биз дагы ошол нерсеге аракет кылышыбыз керек экен. Анан кыялдарыңызды, мисалы, мындай оберегайте дейт да, ваши мечты. Биз кыялдарыбызды мындай сакташыбыз керек экен башка нерселерден, башка адамдардын, мисалы, окружениябыздагы адамдардан дагы ошол кыялдарыбызды сакташыбыз керек экен. Анткени кээ бир адамдар, мисалы, өзүңүздөр билесиздер, э? Кээ бир адамдарга, мисалы, ичиңизде болгон кыялыңызды айтып, мен, допустим, президент болом, же болбосо мен директор компания болом, же болбосо мен ушундай 2-этаждуу там курам деп айта турган болсоңуздар, кээ бирөөлөр, мисалы, азыркы положенияңарды карап туруп күлүшү мүмкүн да. Сен азыр квартиралап жүрүп, анан каяктагы сен двухэтажный особняк жөнүндө кыялданып жатасың. Бул жөн эле болгон сөз деген сыяктуу нерселерди айтып, сиздин баягы духуңузду түшүрүп салышы мүмкүн экен да. Же болбосо сиз деле башка бир адамдын положениясын көрүп туруп, мисалы, ал адамдын положениясы азыр өтө ылдыйкы деңгээлде болуп турса, эч качан ал, мисалы, мен өзүмдүн үйүм болот, же болбосо мен көптөгөн мамлекеттерге барып эс алып келем, саякатка чыгам дей турган болсо, сиз ал адамдарга, мисалы, карап туруп эч качан күлбөшүңүздөр керек экен. Анткени дейт, эгерде сиз ал адамдын кыялын өлтүрүп койсоңуз дейт, сиз ал адамды өлтүргөн менен барабар экен да. Ошондуктан биз ал адам, мисалы, ошондой кыялданып жатса, ал адамга биз жардам беришибиз керек экен. Наоборот,
Молодец, сенің қиялың тура, бұл қиялдардың барын орындатса болот деген сияқты сөздерменен ал адамдарды жаңы жашоого мисалы экинчи второе рождение деп коттай қой, экинчи төрөлүшүнө жардам беришиңиздер керек экен. Анткени өзүңүздөр билсеңиздер керек э, адам эки жолу туулат дейт бул дүйнөгө. Биринчиси апасы төрөгөндө дейт, экинчиси болсо качан гана адам өзү эмне үчүн бул жашоого жаралганын түшүнгөндө дейт. Ошондуктан эгерде ошол кыялы аркылуу ал адам бул жашоого эмне үчүн жаралганын түшүнгөн болсо, анда сиздер ошол кыялынын өсүп өнүп ал адам ошол кыялын орундатканга жардам бере турган болсоңуз, сиз ошол адамдын жаңыча төрөлгөнүнө жардам берген болуп эсептелинет экенсиз. Анан көбүнчө эле өзүңүздөр билсеңиздер керек, катыган жокпу кыздар, что-то катып калгандай болуп жатат. Катыган жокпу кыздар? Нормально, да? Анда эмесе уланта берели. Сиздер азыр суроолор болсо, ошол суроолоруңуздарды жаза бериңиздер. Психологсузбу? Ооба дебедим, жок, мен диплом ала элекмин психологтун, бирок психологияны мен 6 жылдан бери окуп келем. 2 жылдан бери ушул психологияга катуу киришип, азыр ушул психологияны аябай изилдеп жаткан учурум. Бирок Кудай буюрса диплом алам 1-2 жылдан кийин. Жигиттердин баары аябай жакшы, анткени менин чындыгын айтканда менден сабак алып жаткан адамдар 90% айымдар болгондуктан көбүнчө ошол айымдарга мен сүйлөп, айымдарга айтып неме кыла берем да, анан 10% адамдар жигиттер деп айтсак болот. Кудай сактасын сага ишибиз түшкөндөн. Обычно айтышат го, эки нерседен кудай сактасын деп э, милицияга түшкөндөн жана больницага түшкөндөн дейт. Ал эми психолог деген ал сиздердин түшүнүңүз боюнча жанагындай псих больной жиндилерди гана лечение кылат деп ойлосоңуздар керек э. Психолог деген ал совсем башка, а психиатр деген совсем башка. Ошондуктан ар бир адамдар мындай түшүнүп алышы керек да, психология деген эмне, а психолог деген эмне, психиатр деген эмне деп. Махабат, эмне деген суроо жазылды эле? Ошол сурооңузду кайталап жазып коюңузчу, пожалуйста, анткени биз убакытыбызды жоготуп алып жатабыз да. Кимде кандай суроолор бар, ошол суроолор боюнча берсеңиздер, подсознание боюнча айтсаңыздар деп бир жазганды көрүп калдым. Подсознание жөнүндө. Подсознание деген бул өтө чоң нерсе, анткени өзүңүздөр билгендей, бүт нерселердин бардыгы биздин подсознаниябызга барып түшөт экен да. Ар бир нерсе, мисалы подсознаниябызда биздин кичинекей кезибизден баштап, мисалы 3 жаштагы, 6 жаштагы, 7-8 жашка чейинки нерселердин бардыгы мисалы биздин подсознаниябызда, даже төрөлгөндөн берки нерселердин бардыгы биздин подсознанияда калыптанып, кандайдыр бир подсознаниябыздын катмарында уктап жатат десек болот да. Мисалы ошол кээ бирөөлөрүбүздөр мисалы коркунуч сезими бар э, ошол коркунуч сезимдер кийин деле мындай 20 жашында, 25 жашында адамдар, өзүңүздөр билсеңиздер керек, кээ бир адамдар мисалы катуу машина айдаганда катуу скоросттон коркушат. Кээ бир адамдар мисалы караңгыдан коркушат, кээ бир адамдар жалгыз калгандан коркушат. Ошол нерселердин баардыгы биздин баягы подсознаниябызда отурган нерселер экен. Анткени эгерде сиз эмнеден коркоруңузду мисалы жазып алып туруп, анан ошону изилдесеңиз болот экен да. Мисалы ар бир жашыңызды эстеп, эмне үчүн сиз ушул нерселерден коркуп калдыңыз, анан ошолордун баардыгын изилдегенден кийин сиз өзүңүздүн ошол эмне үчүн жана караңгылыктан коркондугуңузду, же болбосо эмне үчүн сиз машина айдагандан коркондугуңузду ошол жактан таап чыксаңыздар болот экен.
анткени бүт нерсенин баары биздин подсознанияга жазылат экен. Анан абдан сонун Абдышүкүр аганы угуп турсуз. Абдан сонун. Анан подсознанияда мисалы биз ушул өзүбүздүн подсознаниябыз менен бүт нерсенин баардыгын оңдобосок болот экен. Биздин жанагы акчабыздын жоктугу дагы, биздин жашообузда мисалы үй бүлөбүздөгү болбой жаткан мамилелерибизди дагы, балдарыбыз менен болбогон отношенияларыбыз, мисалы бүт нерсенин баардыгын биз ушул подсознаниябызда экен да. Мисалы кээ бир учурларда биз коркобуз, э балам жолго чыгып кетсе машина коюп кетпесе экен деген коркуу сезимдер да болот да. Мисалы биз ошол нерсени подсознательно өзүбүз чакырып алат экенбиз да. А көп убакта өзүңүздөр билесиздер, э сиздер эмнени ойлосоңуздар ошол нерсе болот. Бул нерсени чындыгын айтканда сиздер азыр мисалы сабак бүткөндөн кийин деле өзүңүздөр мындай кандай десем испытание катары көрсөңүздөр болот да. Кээ бир учурларда мисалы бир адам жөнүндө ойлонсоңуз ошол адам сизге чалып калат, э анткени сиз ал адамды подсознанияңыз менен чакырып алдыңыз десем болот. Бүт нерселердин баардыгы кээ бир учурда мисалы сиз бир жака барыш керек эле деп ойлосоңуз ошол адам мисалы чыгып телефондон чыгып сизди бир жака чакырып калышы мүмкүн. Ошондой майда нерселерден отуруп отуруп эле сиздин подсознанияңыз менен жумуш алып барып жаткан болобуз да мисалы. Бирок подсознанияны сиз оңдосоңуз болот. Жанагы баарыбыз айтып жатпайбызбы, эмне үчүн менин жашоомдо жалаң эле проблемалар боло берет деп. Ал проблемалардын баардыгын ушу сиз өзүңүздүн подсознанияңыз менен тартып алып жатасыздар. Анткени сиз подсознательно ал нерсе сиздин бул жериңизде отурат. Сизде программа бар ошондой. Проблема, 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 проблема деген нерселер сиздин мээңизде бар. Ошондуктан сиздин жашооңузда дайыма проблемалар келип турат. Мисалы бир проблема бүтөбү, андан кийин сөзсүз түрдө ал бүтөөр менен эле экинчи проблема келет. Анткени сиздин подсознанияңыз ошондой волнага настроен. Баягы өзүңүздөр билсеңиздер керек, телеканалдарды же болбосо радиолорду настраивать этесиздер го. Мисалы Европа плюска же Кыргызстан ООН-дорна же болсо ОРТ же Я каналы десек, э ошолорго сиз пульт менен өзүңүз настраивать эткен сыяктуу сизде ушу мээңизде проблемага настраивать этилген бир программа бар. Ошол программа дайыма иштейт. Сиздер кааласаңыздар да, каалабасаңыздар дагы ошол программалар иштеп турат. Бирок ошол программаларды өзгөртсөңүздөр болот. Аны үчүн сиз негативдүү ойлордон арылышыңыз керек. Негативдүү ойлорду жоготуу менен сиз жашооңузга жанагындай негативный проблемаларды, ар түрдүү сиз жактырбаган нерселерди, мисалы акчанын жоктугун, карыздарды, проблемаларды сиздер акырындап жойсоңуздар болот. Не зависит от чужого мнения. Сиздер бул жанагы чужой мнениядан зависимый болуп жатсаңыздар, ал сиздин ушу кичинекей кезиңизден бери келаткан сиздин мээңиздеги программа да. Аны үчүн сиз өзүңүз менен өзүңүз иштешиңиз керек. Качан гана сиз өзүңүзгө 100% ишеним артканда сиз башка адамдардын мнениясын ойлобойсуз да. Эл эмне дейт, тигил эмне дейт, бул эмне дейт деген нерседен алыстайсыз. Сиздер эң биринчиден мисалы өзүңүздөрдү өнүктүрүңүздөр демекчимин. Өзүңүздөрдү өнүктүргөндө сиздерде уверенность пайда болот да. Уверенность пайда болгондон кийин сиз уже ойлоп каласыз, жок мен бул нерселерди мисалы билемин деп туруп өзүңүздүн оюңузду дагы мындай кенен билдиргенге сизде мүмкүндүк болот. Ошондуктан эң биринчиден өзүңүз менен иш алып барышыңыз керек. Бул жерде башка айлана чөйрөңүздөрдөгү адамдар күнөөлүү эмес. Жанагы чужое мнение деп атат. Сизге бирөө өзүлөрүнүн мнениясын айтып атса, сиз ойлошуңуз мүмкүн. Булар мага өзүлөрүнүн мнениясын навязывать этип жатат, алар күнөөлүү деген сыяктуу сизде ой болушу мүмкүн. Бирок ошол нерсени позволять эткен сиз күнөөлүүсүз да. Аны үчүн сиз өзүңүз менен өзүңүз күндө иштеңиз. Мисалы эртеңки күндү алып алыңыз, бир күндө ар бир адам сизге ар түрдүү нерселерди сүйлөп же болбосо эмне кийинип алгансың, эмне мындай болуп калгансың дей турган болсо, сиз өзүңүздүн жообуңузду беришиңиз керек. А ошондойбу мисалы, мындай кылып коеюн, э анда оңдоп коеюн деп сиз эч качан айтпаңыз. Ошонун бир күнүн кечке чейин кылыңыз, анан отметка кыласыз. Бүгүн мен башка эл эмне дейт деген нерседен кутулдум,
Эртеси күнү да кылас. Ошонту ошонту 21 күн кылсаңыз, андан кийин сизге адат болуп калат. Өткөн нерсени ойлогондо эч кандай пайда чыкпайт, анткени прошлое это могила дейт да. А могиланы барып казгандын эч кандай пайдасы жок сизге. Ошондуктан өткөн нерселердин баардыгын унутуңуз. Сиз бүгүнкү күн менен жана келечек менен жашашыңыздар керек. Ошондо гана сиздин жашооңуз жакшылыкка бурулуп оңолот. Мен бизнес тренермин. Өзүм дагы бизнес кылам. Мээдеги мусорлорду кантип арылсак болот? Мээдеги мусорлорду сиз китеп окуу менен, сабактарга катышуу менен, семинар, тренингдерге баруу менен ушул мээңиздеги мусорлордун баардыгын тазаласаңыздар болот. Анткени сиз позитивдүү, эң биринчиден ошо позитивдүү ой жүгүртүүгө өтүшүңүздөр керек да. Ал эми позитивдүү ой жүгүртүү үчүн сиз жанагы айлана чөйрөңүздөрдөгү болгон адамдардан дагы алысташыңыздар керек деп айтмакмын. Анткени өзүңүздөр билсеңиздер керек, мен мурунку сабактарда да айтып жүргөм, биздин айлана чөйрөбүздөгү адамдардын 90% негативный мышлениясы бар. Бул жака карасаң, бирөө кредитим төлөй албай жатам деп негатив сүйлөйт. Экинчи жака карасаң, мен карызмын, карызга акча берип кой деп сурайт. Үчүнчү жака карасаң, күйөөсү менен проблема болуп жаткан болот. Төртүнчү жака карасаң, мисалы, балам ооруп атат дейт. Бешинчи деги эле бүт айлана чөйрөбүздөгү 90% адамдардын бардыгы көбүнчө негативдүү ойлор менен ойлонот. Ошондуктан сиз ошондой позитивдүү адамдарды, позитивдүү чөйрөнү издешиңиздер керек. Ал позитивдүү чөйрөнү сиз каяктан таба аласыз? Сиз мисалы эгерде эми ошондой адамдар жанагындай эми миллионер, миллиардер адамдар десем болот, ал адамдар мисалы дайыма позитивдүү ой жүгүртүү менен ойлонушат, э? Анан ал нерселерди сиз азыр колуңуздан келбей турган болсо, алар менен айлана аралашканга мисалы, сиз хотя бы ошол ийгиликтүү адамды жазган китептерди окушуңуздар керек. Алардын баскан жолдорун көрүшүңүздөр керек. Мисалы, ал адамдар деле туруп туруп эле миллионер, миллиардер же болбосо туруп туруп эле позитивдүү ойлонуп кеткен жок. Алар дагы жашоосунда өтө чоң сыноолорго туш болушкан. Анткени эч бир адам сыноосуз ийгиликтүү болгон эмес. Биз мисалы ийгиликти кааласак, биз ошол ийгилик үчүн кандай десем, жертвага барганга макул болушубуз керек. Биз курмандык чалганды билишибиз керек. Анткени ар бир нерсенин өзүнүн баасы бар, э? За всё надо платить. За успехи, за богатство, за всё надо платить. Ошондуктан сиздер ойлонушуңуздар керек. Мен ийгиликке жетким келет, бирок мен ошол ийгиликке жетүү үчүн өзүмдүн убакытымды, акчамды, айлана чөйрөмдөгү мисалы мага кереги жок адамдарды, кереги жок достордон арылганга ошол досторду же болбосо жанагындай негативдүү адамдарды курмандыкка чалууга мен даярмынбы деген өзүңүзгө суроо беришиңиздер керек. Ал эми эгерде сиз анткенге даяр эмес болсоңуз, анда сиз ийгиликтүү адам боло албайсыз эч качан. Мисалы, сиз китеп окуш үчүн убакыт керек. Аны үчүн сиз телевизор көрбөшүңүз керек. Телевизор көргөндүн ордуна китеп окушуңуз керек. Тамак жеп, диванда жаткандын ордуна эрте менен эрте туруп зарядка кылышыңыз керек, чуркашыңыз керек, спорт менен машыгышыңыз керек. Жанагындай досторуңуз менен мисалы ушак айтып отургандын ордуна сиз андан көрө мисалы позитивный ойлонуу жөнүндө сабактарга катышыңыз керек. Ошонтип отуруп, акырында отуруп, сиз ошол мээңиздеги болгон жанагы мусордун баарын алып таштайсыз. Анткени сиз мына бул стакан деп айтсам, стаканда суу бар, мына суу бар. Ошол сууну сиз полностью мисалы куюп салып, ал сууну пустой кылып салып, анан позитивныйды куям деп неме кыла албайсыз. Анткени андай эч качан болбойт. Аны үчүн сиз жанагы потеря памяти деп коет го, э? Эс тутумуңузду жоготушуңуз керек, анан нолдон башташыңыз керек болот да, аны үчүнчү. Анткени биздин бул убакка чейин жашообузда толтура мисалы негативный нерселер болгон, өзүңүздөр билесиздер. Бирөөңөздөр турмушка туура эмес чыгып алгансыздар, бирөөңөздөр мисалы туура эмес жолдош тандап алгансыздар, же болбосо келинчек алып алгансыздар.
Кээ бирөөбүз болсо ата энебиз менен отношениябыз начар, кээ бирөөбүз болсо туугандарыбыз менен отношениябыз начар, кээ бирөөбүз мисалы акча жаатында кыйналып жаткан учурда ошондуктан ал нерсенин баардыгын биз сразу эле алып туруп эле мынтип төгүп куя албайт экенбиз. Андай метод дагы еще не придумали. Аны үчүн мына могу суу турса, мына жары мына деп кол жолсо, толтура болсо деле сиз акырындап ал сууга ой, мына сага. Ал сууга сиздер жаңы информацияларды, жаңы позитивный ойлорду мисалы куя бере турган болсоңуз, бул суулар аралаштырганда, билесиздер, акырындап-акырындап отуруп, бул мен муну деген жана Марганцовканын примеринде көрсөтүп берем го дейм да, кийинки жолучу. Акырындан бул суудагы информациялар акырындан төгүлүп-төгүлүп кете берет дагы, баягы негативный, позитивныйлар төгүлүп кете берет. Бирок сиз постоянно ушул стаканга, мээңизге позитивный информацияны гана куя бере турган болсоңуздар, акыр отуруп ошол мээңиздеги жанагы мусурлардын баардыгы тазаланат дагы, сиз только позитивный ой жүгүртүп каласыз. Ошондуктан мусордон кантип барып мусорду төгүп салыш керек дебей, сиз позитивдүү ойлорду жанагындай өзүңдү өнүктүрө турган китептерди окуу менен акырындап отуруп мээңизди тазаласаңыз болот. Жолдошуң бирөө менен жашашканын көрсөң көңүл буруп эле койсоң жакшыбы? Сүйлөшүңүз жолдошуңуз менен эмнеге көңүл бурбай коюшуңуз керек? Көңүл буруп сүйлөшүңүз керек, эмне үчүн андай кылып жатат, эмне болду деп себептерин билишиңиз керек. Бирок эч кандай мисалы истерикага алдырбаш керек, эч кандай урушпаш керек. Эми ал нерсенин дагы өзүнчө бир причинасы болуп жаткан чыгар. Чындыгын айтканда, бүт ажырашуулардын себеби аялдар болот экен да. Эркек адамдар изменять эте берет. Ал эркек адамдардын натурасында бар да. Мен дагы мурун чындыгында жашыраак болгондо ал нерсени түшүнчү эмесмин да. Эмнеге ант беш керек? Эч качан эркек адам мисалы изменять этпеш керек, бир гана аялын караш керек деген сыяктуу мен өттүм да, катуу-катуу ойлорду айтчумун да. Бирок эми эркектин натурасы ошондой болгондон кийин кээ бир учурларда ошондой нерселер болуп калат экен. Бирок биз ошол бир болуп калган нерсеге көңүлүбүздү буруп, биз үй бүлөбүздү эч качан бузбашыбыз керек экен. Бир гана аялдан зависти этет дейт, үй бүлөнү сактап калуу дейт. 92-95% дейт ушул ажырашуулардын себепкери аял болот экен. Анткени эркек адам башка жака барып изменять этип келгенден кийин аялы мен бүттү сени менен жашабайм, ажырашам деп эле такыр болбой, негативдүү ойлордун баарын айтып, жаман сөздөрдү айтып, үйүнө уруш чыгарып, дайыма истерика кылат экен дагы анан эркек адамды айласыз ажырашканга алып келет экен да. Ошондуктан кыз келиндер, сиздер ойлонуңуздар, биринчи ажырашардан мурун. Ажырашыш оңой эле. Бир күндө же бир айдын ичинде ажырашып кетесиз. Бирок балдарыңыздар эмне болот, ошол нерселерди да ойлонушуңуздар керек. Медитацияны орусча жасай берсем болобу дейт. Болот, орусча жасай берсеңиз болот медитацияны. Медитацияны сиз кылганда сүйлөбөй отурасыз го, кандайча орусча жасайм деп атасыз? Музыканы коесуз дагы тынч дем алуу менен гана өткөзөсүз медитацияны. Кызды эми катуу кармаш керек деп коет, бирок өттө эле катуу кармай бергенде эле болбойт го деп ойлойм да. Анткени баягы өзүңүздөр билесиздер го, эмне деп коет, запретный плод сладок деп коет. Сиз канчалык запрет кылган сайын ошончолук ал кызыңыз сизге негативдүү болуп, сиз андан көрөчү аны менен сүйлөшүңүз. Мен деле өзүмдүн кызым мына 16-17 чыгат жакында, 3 айдан кийин 17 чыгат. Мен аны менен дайыма сүйлөшөм да. Ал мага мындай болду, тигиндей болду, мен ага эч качан запрет койбойм, эч жака чыкпа дебейм. Ал свободно мисалы танцыга барат, окуусуна барат, келет. Дос катары да, же сиңдим катары да, эч кандай мындай запрет жок. Анткени мен чындан айтканда баягы Советтер Союзунда тарбияланып калгандыктан ата энем, мамам мисалы мен даже тоого барганга даже мисалы одноклассниктер менен мен даже тоого барган эмесмин чындан айткандачы. Бирок ал нерселердин баардыгы мен туура эмес деп ойлойм. Барсын, көрсүн. Анткени турмушка чыккандан кийин алар итак-итак бир үйдө отуруп калат да. Бирок эми, конечно, түнкү 12-1 чейин жана андай бузулган кыздар менен кошулбаганын көзөмөлдөшүңүз керек. Кимдер менен жүрөт, достору кандай, ошолорду дайыма билип турушуңуз керек да.
А бирок совсем запрет койгонуңуз туура эмес. Саламатсыздар, жаңы кошулгандар. Как можно мотивировать себя на жизнь, дейт? Эми чындыгын айтканда, жашоого өзүңүздү кандай мотивация бересиз? Сизде эгерде мотивация жетишпей жатса, анда сизде чыныгы максаттарыңыз жок деп айтмакчымын. Качан гана адамда чыныгы максат жок болгондо, анда мотивация жок болот. Бирок кээ бир учурда, мисалы, биз максат койгондон кийин деле мотивацияларыбыз жоголуп кетет да, кандайдыр бир. Анткени биздин жашообузда ар түрдүү проблемалар көп да, чынбы? Биз азыр сабакта отурабыз, мында позитивно ойлонуп жатабыз. Мен позитивно ойлонуу боюнча сиздерге информацияны берип атам. Сиз азыр сабак бүткөндөн кийин, кой мен өзүмдүн максаттарымды жазайын деп жазышыңыз мүмкүн. Бирок сиз комнатаңыздан башка комнатага чыккандан кийин, ар жакта мисалы жолдошуңуз же болбосо келинчегиңиз жини келип жаткан болушу мүмкүн да. Сиз эмне үчүн бул жак жыйналган эмес, же болбосо акча керек, балдарга кийим сатып бериш керек деген сыяктуу ар түрдүү проблемаларды айтып чыгат дагы. Сиз баягы өзүңүздүн койгон максатыңызды, мечтаңызды унутуп койдуңуз дагы, бүттү эми ошол проблемага кирип кеттиңиз. Эми акча табыш керек, кийим алып бериш керек, же болбосо бул жеримди жыйнай калайын, тазалай калайын деп, же болбосо конок келип калды, ызы чуу да мисалы. Ошентип сиз өзүңүздүн максатыңызды унутуп калышыңыз мүмкүн. Ошондуктан сиз ар дайым мотивирующий, мисалы, видеолорду көрүп дегендей, китептерди окушуңуздар керек. Ошондо гана сизде баягы дайыма мындай оттуңуз өчүп калбайт да, дайыма мындай акырындан бирден жыгач болсо дагы мындай немеге салып, печкага салып турсаңыздар, отуңуздар акырындан акырындан отуруп күйө берет. Ошол сыяктуу сиз дагы мотивация, мисалы, өзүңүзгө берерден мурун ошол мотивационный китептерди окушуңуз керек. Анан ийгилике умтулган жаныңыздардагы адамдарды табышыңыздар керек. Адам менен сүйлөшкөндө бир 5-10 минута деле билесиң дейт да, ал адамдын максатын, кайсыл жака барарын, кандай нерсеге умтулуп жатканын билесиң дейт. Анткени дейт, акылдуу адамдар дейт, событияларды сүйлөшөт дейт да. Мисалы, мындай болуп жатат, политикада мындай болуп жатат, тил тигиндей болуп жатат дейт да. Акылсыз адамдар дейт, ушак нерсени сүйлөшөт дейт. Ал эми акылман адамдар дейт, идеялар жөнүндө сүйлөшөт дейт да. Ошондуктан сиз жаныңыздардагы досторуңуз болсо, айлана чөйрөңүздөрдө адамдар болсо, ошолор менен 5 минута ичинде сүйлөшүүнүн негизинде сиз кандай адам экенин билип, өзүңүзгө туура келген, сизге туура жол көрсөтө алган адамды тандап, ошол адам менен кошо чогуу иш алып барсаңыздар болот. Коллаж жасасаңыз ал нерселер сөзсүз болот. Ошол датасын коюшуңуздар керек болот. Кайсыны кайсы убакта алышыңыз керек. Жолдошум бар. 83-жылкы болом. Коллаж жөнүндө айта кетейин. Биз коллажды ошол 12-13 декабрда коллаж жасайбыз баарыбыз. Эгерде кимдер кааласа, ошол чогуу 2 күндүк сабакка катышсаңыздар болот. Сабактын баасы 400 сом. 2 күн биз коллаж жасайбыз. Ар бирибиздерге тапшырмалар берилет. Эмне коллажга эмне керек, кандай кылып жасайбыз, ошол жөнүндө полный информация берилет. 2 күндүн ичинде биз ошол өзүбүздүн алдыдагы боло турган, биз каалаган кыялыбыздагы нерсенин баардыгын кагаздын бетине түшүрүп, жана андай плакаттын бетине түшүрүп чаптап даяр кылып коебуз да. Негизи бул коллаж эмне үчүн керек экен? Коллаж дейт, баягы адам, мен деле мисалы,
допустим, бир особнякты элестеттим деп коеюн. Бир жолу менде ушундай особняк болсо деп элестеттим. Бирок бир жума өткөндөн кийин и мен мисалы особняк 2 этаждуу же 3 этаждуу особнякту болгом келет десем, анда башка бир картинка чыгып калат да. Анан жолсо машинаны элестетсем, бир машинаны көрүп алып, бир кыялымда бир болот, мындай бир кыялымда бир машина бар эле дейли. Анан жолдон кетип баратып бир башка бир сонун жаңы чыккан машинаны көрүп калдым. Эртеси күнү ошол машина болуп кетет. Үчүнчү күнү дагы бир башка, төртүнчү күнү дагы бир башка. Бизде ошондой болгондуктан биздин жанагы кыялыбыз дагы орундалбайт да. Ал эми жанагы коллаж деген, кыялдар картасы деген бизге дайыма ошол кыялыбызды гана элестетип турганга жардам берет да. Ал эми биз дайыма эле ошол маркадагы машинаны элестетсек, ошол бир эле үйдү элестете турган болсок, Аллах таалам биз ошол кыялдарыбызга жеткенге дагы жардам берет экен. Анткени өзүңүздөр билесиздер э, чындыгын айтканда, мисалы балаңыздар бир күнү туруп алып, мага машина алып бер деди. Анан сиз эми айлыгымды алгандан кийин машина алып берейин деп атсаңыз, эртеси күнү мага самолет алып бер деди. Анан самолет алат экен деп самолетту ойлоп атсаңыз, үчүнчү күнү жок, мага тоо алып бер деди. Төртүнчү күнү мага велосипед алып бер деди. Бешинчи күнү дагы бир нерсени, мисалы робот алып бер деди. Ошентип ар нерсени айта берсе, сиз аны айтасыз. Сен бир нерсени танда дейсиз да, чынбы? Анан алып бербей коесуз. Пока бир нерсени тандамайын, сиз ага оюнчук алып бербейсиз. И ошол сыяктуу биз мисалы эми Аллах тааламга кайрылып жатканда дейли, вселенныйга Аллахка кайрылып жатканда ошол жана кыялдарыбызды жазып, Аллах таалам мага ушундай үй берчи, ушундай машина берчи дегенде, мисалы бир күнү туруп Lexus, экинчи күнү туруп BMW, үчүнчү күнү туруп там Toyota, төртүнчү күнү туруп дагы Land Cruiser, бешинчи күнү туруп мисалы Range Rover дей турган болсок, мисалы алдында эле мээсин айлантып саласыңар да, чындыгын айтканда. Ал эми балаңыз мисалы бир ай бою да мага робот алып бериңиз, мага робот, мага робот, мага робот, же болбосо мага момундай модельдеги телефон деп айта бере турган болсо, сиз бул менин баламдын эң жакшы көргөн, эң сүйгөн игрушкасы мисалы ушул робот, мен ушул роботту алып беришим керек деп, сиз башка нерселерди албасаңыз дагы ошол балаңыздын кыялын орундатканга аракет кылып ошол нерсени алып бересиз. Ошондуктан биз дагы ар нерсени эле ойлой бербестен, утром жанагы христианин, в обед мусульманин, вечером буддист, ночью там атеист болбой, биз дагы ошол бир гана кыялдарды жазып илип койсок, биз үчүн дагы жеңил болот экен, ал кыялдарыбыз дагы тезирээк орнолот экен, орундалат экен. Ойлонсоңуздар, башыңыздар оорусо анда ойлонбой эле коюңуздар. Балдарды урушпогондо аракет жасаш керек. Кээ бир учурда бир эки айтасың, мисалы балдар укпайт, кээ бир учурда чын эле урушканга туура келет да. Мен деле канчалык позитивный болом, урушпайм дейм, бирок кээ бир учурда мисалы особенно телефонду карапмын деп телефондорду аябай жакын кармап отуруп алганда урушам да, көзүңөрдөн айрыласыңар депчи. Анан урушпаска туура мындай урушпай коюшка туура келбейт да, анда урушканга туура келип калат. Бирок эми өтө истерика болуп кыйкырып аябай мындай балаңыздын жүрөгүн түшүргөндөй урушпашыңыз керек да. Же болбосо чакырып алып отургузуп алыңыз дагы, эмне үчүн сен ушундай кылып жатасың, мен сага мисалы 3 жолу айтып эскерттим, эмне мисалы мен ооруп калгандыгымды каалап жатасыңбы, мен деген жумуштан чарчап келдим, эмне үчүн сен менин нервимди коротуп жатасың, же атайын кылып жатасыңбы деген сыяктуу суроолорду берип балаңыз менен сүйлөшсөңүз, ал балаңыз деле сизди түшүнөт деп ойлойм да. Стресс депрессиядан кантип айрылабы? Стресс депрессиядан айрылыш үчүн өзүңүз менен өзүңүз иштешиңиз керек. Анан кааласаңыздар жанагы өзүңдү өнүктүрүү сабагына катышсаңыздар, кудайым буюрса стресстен айрыласыздар сөзсүз. Сетевой маркетингде кантип тез өсүүгө болот?
Сетевой маркетингте ушул эң негизги сиз сетевой маркетингти туура тандап алышыңыздар керек болот. Анткени эгерде сиздерден бизнес жасаганга акчаңыздар жок болсо, сетевой маркетинг эң жакшы сиздер үчүн мүмкүнчүлүк деп айтсам болот. Анткени ошол жака 15 000, 20 000 акча салуу менен сиз өзүңүздүн бизнесиңизди баштап алсаңыз болот. Бирок сетевой маркетингте иштөө үчүн көп дайыма ошол сетевой маркетинг де мисалы офистерине барышыңыздар керек болот. Ал жактагы жанагындай мастер-класстарга катышыңыздар керек болот, ден здоровьяга катышыңыздар керек болот. Анан маркетинг планын эң жакшы билишиңиздер керек болот. Анан дайыма сиз офиске бара бергенде ден кийин сиз мындай көнүп каласыз дагы, жаттыгып каласыз, профессионал мастер болуп каласыз да акыры отурупчу. Эгерде кээ бирөө болот, жарым жыл эч кандай пайда болбойт, бирок жарым жылдан кийин резкий рост болот да. Ошондуктан бир компанияны гана тандаңыздар. Көп сетевой маркетингдегилер одновременно тияка айтса тияка чуркап, бияка айтса бияка чуркайт, анан ар эч бирөөнүн тең результат болбойт да. Ошондуктан сиз бир өзүңүздүн жүрөгүңүзгө жакын болгон сетевой маркетингди тандаңыз дагы, ошол менен гана иш алып барыңыз. Сабак онлайн болот, түз эфир аркылуу. Кыска эле жооп бергенде, бул жакта психологияны мен кыска эле жооп берип түшүндүрө албайм, анткени кыска жооп бериш үчүн мен анда жок же бар деп эле айтып коюшум керек да. А психология деген өтө узак. Ар бир мисалы сиздердин сурооңуздарга жок деп эсе 1 саат убакыт керек да. Бирок эми мен 1 саат убакытка чойбойюн деп хотя бы бир 3 минута, 5 минута жооп бергенге аракет кылып жатам. Балаңыз 13 жашта болсо, аныкы азыр жанагы переходный возраст деп айтып коет. Сиз өтө көп көңүл бурушуңуз керек да ошол балаңызга. Ал балаңызды кучакташыңыз керек, анткени минимум 7 жолу, күнүнө 7 жолу кучактасаңыз, ал балаңыз сиздин жанагы махабатыңызды, сүйүү сезимиңизди сезет дагы. Мындай анчалык переходный возраст мындай ал үчүн кыйын болбойт да. Анан окружениясына жакшы көңүл буруңуз. Саламатсыздарбы жаңы кошулгандар үчүн. Пока мен психологтун дипломун ала элекмин, бирок 6 жылдан бери психологияны изучайт этип келем. А кимде кандай суроолор бар? Неме, коллаж боюнча түшүндүңүздөрбү баарыңыздар? Анан кимдер коллаж түзгөнгө катышам десе, кыздар билесиздер, сиздер жанагы кыялдардын картасы деген группага өтсөңүздөр болот. Жакшылык кылганын ал адамдар менен катышыңызды үзүп койсоңуз туура болот деп ойлойм. Анткени эгерде сиз бирок биз эмне деп айтылган өзүңүздөр билесиздер, Куранда деле айтылган, эч качан сиз жакшылык кылып туруп ал адамдан жакшылык күтпөңүз. Сиз дайыма жакшылык кыла бериңиз. Ал адамдан кайтпаса дагы башка адамдардан сизге сөзсүз түрдө кайтат. Гүлзада, привет. Рахмат. Спасибо за комплимент. Айнур. А сиз анда сөзсүз түрдө бир жумалык бекер онлайн курска катышыңыз. Эгерде андан ары дагы улантам десеңиз, улантсаңыз болот. Как стать миллионером в странах СНГ жөнүндө кыска маалымат бере аласызбы? Ошол көп суроолордун негизинде мен бардыгына жооп бере албай жатам. Уже уақыт бүтіп қалыптыр. Анда месе кийинки темаларда как стать миллионером в странах СНГ боюнча дагы жооп берем деп ойлойм, кийинки түз эфирде. Азыр уақыт бүтіп қалыптыр. 1-2 минутабыз қалыптыр.
Аялыңыз кыйкырса, эмне үчүн кыйкырды? Ошонун себебин табышыңыздар керек биринчиден. Аял жөндөн жөн эле кыйкырбайт. Ойлонуңуз, эмне үчүн кыйкырып жатат? Кыйкырып жатса подарок бериңиз кыйкырбаш үчүн. Аялдарды подарок берип алдап койсоңор эле кыйкырбай калат. Ошондуктан аялыңыздын көңүлүн алыңыз. Келин кайнына жөнүндө ошол отдельный бир түз эфир өткөрөм, кудай буюрса. Эгерде сиз менин инстаграм сабагым инстаграм баракчама катталган болсоңуз, анда мен алдын ала айтып коем, кирсеңиз болот. Мен азыр мен өзүм дагы мисалы мен сиздерге сабак өтүп жатам, мен өзүм дагы мисалы окуп жатам. Азыр москвалык тренерлерден сабак алып жатам. Мисалы азыр мен өзүмдүн 10:30 сабагым башталат, 10:40 өзүмдүн сабагым башталат. Мен ал сабакты дагы катышышым керек да, сөзсүз түрдө. Кийинки эфирди мен WhatsApp'ка жазып коем. Эгерде сиздер менин азыркы жанагы өзүңдү өнүктүр WhatsApp группасында бар болсоңуздар, мен ошол жака жазып коем кайсы күнү прямой эфир болорун. Эгерде андай эмес болсоңуздар, мен инстаграмга деле жазып коем мындан кийинки түз эфирди. Темасында жазам, анан саат канчада болорун жазам. Анда эмесе баарыңыздарга ыраазычылык, ушул түз эфирге катышып, өзүңөрдүн алтындай болгон убактыңыздарды коротуп жатканыңыздарга. Калаж боюнча ушул бир аз кыскараак гана айтып калдым. Кудай буюрса, калаж боюнча ошол 12-си, 13-үндө сабак болгондо полностью бүт калаж боюнча түшүнүп, калажды баарыбыз түзүп, калажды мага сүрөтүн тартып, жанагы кыялдар картасы деген WhatsApp группага сөзсүз түрдө жөнөтөсүздөр. Ар бириңиздердикин текшерип чыгам, кыздар. Анда өзүңдү өнүктүр сабагына катышкыңыз келеби? Бекер бир жумалык сабак. Катышкыңыз келсе, анда WhatsApp'ка жазыңыздар, биз сизди тиркеп коебуз. Анткени азыр бир 20 эле орун калды окшойт да, бешине чейин 20 эле орун калды. Инстаграмда жазылган. Инстаграмда WhatsApp номер бар, ошол жака кирип кошулсаңыздар болот. Рахмат сиздерге дагы. Баарыңыздарга ыраазычылык, баарыңыздарга бейпилтүүнө, баарыңыздарга ден соолук, узун өмүр, жашооңуздарды ийгиликтер гана коштосун. Жана сиздерге сиз каалаган ийгиликти багындырууну каалайт элем, миллиондогон акчаларды каалайт элем. Анан конечно эң негизгиси ден соолук. Бир минута калыптыр. Баарыңыздарга түшүнүктүү эле болду деп ойлойм. Бир аз болсо дагы түшүндүңүздөрбү кыздар? Кыздар, жигиттер. Аллах ыраазы болсун. Рахмат, асыл эже, сизге дагы Аллах ыраазы болсун. Баарыңыздарга бейпил түн.